Жайыттар Кыргыз Республикасынын менчиги болуп эсептелет жана мамлекеттин өзгөчө коргоосунда турат. Кыргыз Республикасынын жайыттар жөнүндөгү мыйзамынын негизинде республика боюнча 454 жайыт комитеттери түзүлгөн. Анын ичинен азыркы күндө 449 жайыт комитеттери иш алып барууда. Учурда жайыт комитеттер планынын негизинде жайыт пайдаланучулардан өздөрү акча чогултушат жана сарпташат. Акча чогултуу маселесине келгенде мал ээлеринин каражатты кечиктирип топтоп жатканын жана айрым түшүнбөстүктөр орун алганын жайыт комитеттеринин адистери белгилешет. Жайыттарды туура пайдалануу менен аны башкарууда жайыт комитеттери мал ээлери менен биргеликте тыгыз иш алып баруулары зарыл. Жайыт акылары канчалык өз убагында жана толук жыйналса, анда айыл жергесиндеги бардык проблемалар четинен чечиле бермек. Айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министрлигинин алдындагы жайыт мал жана балык чарба департаментинин берген маалыматына ылайык, 2016 жылы жайыттарды пайдаланууга берилген акча каражатынын өлчөмү 8 404 368 сом жыйналган болсо, 2017 жылы жайыт акы болгону 4 031 681 сомду түзгөн. Бул көрсөткүч былтыркы жылдын 6 айына салыштырмалуу быйыл 47% аз жайыт акы жыйналган дегендикти билдирет. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан Next TV каналында жайыттарды пайдалануу жана аны башкаруу темасынын алкагында биз бүгүн маек курмакчыбыз. Биздин студиябыздын коногу айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министрлигинин алдындагы жайыт мал жана балык чарба департаментинин директору Урматбек Акмырзаевич Мырзахматов. Эмне үчүн жайыттарды колдонуу үчүн акча төлөө киргизилген, аны ким киргизген? Анан мурда эсиңизде, сиз жакшы билесиз, мурда жердин гана салыгы төлөнчү эле го. Эми ушу жана мен айтканда баары азыр элибиздин баарыбыз билип калды. Бул ушу жайыттарды жакшыртуу боюнча 2010 жылы жайыттар жөнүндө мыйзам кабыл алынып, ошол мыйзамдын 11-чи бири негизинде ушул жайыт пайдаланганы үчүн акы байлоо шарты так ошол мыйзам менен көрсөтүлгөн. Бул мыйзам негизинде ошол сиз айткандай эле ушул малдын түрүнө башына жайыт акы төлөө киргизилген да. Же болбосо бул жайыт акысы эмненин негизинде түзүлөт? Бул биринчиден ошол муктаждыкка жараша. Ошол биринчи бул баягы эле жер салыгы, себеби жайыттар бул жай мамлекеттик менчик. Ошол жер салыгы мамлекеттик төлөлүш керек. Бул биринчи ошол ар бир мал ээсинин төлөй турган бир эмнеси акы. Андан сырткары ошол жана биз айткан жайыт пайдаланучулар бирикмеси анын ошол аткаруучу органга жайыт комитети жайыт башкаруу пайдалануу планын түзгөндө ошондо муктаждыкка жараша деп атканыбыз ошол жайыттаргатын инфраструктурасын жакшыртууга ошол жайыт комитетин кармоого жана башка чыгымдарды эсептеп ошонун негизинде жайыт акысы белгиленет да. Ошондуктан ар бир жайыт комитетте, ар бир жайыт пайдаланучу бирикмесинде ар түрдүү муктаждыкка жараша мал башына болгон акы төлөө өлчөмү ар түрдүү болот. Жайыт пайдалануу төлөмү мал башына канчадан болуп атат? Анан эмне үчүн ошол төлөмдөр бирдей эмес? Бул дагы ошо жанагы мен айткандай жалпы элдин каалоосу менен жалпы ошо элдин мал ээлеринин жыйналышынын негизинде ошол жана план жасалып ошол жерде айтышат быйыл биз 4 көпүрөбүздү бүтүрөлү мисалы да. Ошон үчүн буга мынча каражат керек экен. Мисалы үчүн 200 000 сом деп коелу да. 4 көпүрөнү салышка 200 000 сом керек. Мамлекетке биз жер салыгына 100 000 сом төлөшүбүз керек. Жанагы мамлекет койгон ставканын негизинде ар бир гектар жайытка мынча сомдон деген ставка бар. Ар бир регион боюнча өзүнчө бекитилет. Андан сырткары кандай чыгымдар болушу мүмкүн? Ошол бардык чыгымдарды эсептегенде мисалы үчүн 500 000 сом акча керек экен. 500 000 сом биздин жайытка канча мал чыгат? Жанагы шарттуу мал башына айландырып же кара малды азыр шарттуу мал башыбыз кара мал бир шарттуу мал башына канчадан акча керек бекитилет. Мисалы үчүн малы көп адам көбүрөөк төлөп калат. Жок, ошондо бир мал башына эсептелет. Бир мал башына эсептелет. Мисалы үчүн 500 000 сом керек болсо биздин ошо жайыттарыбызга мисалы үчүн 120
1200 şartlı mal başı çat deyip esetildi. 500 binde 1200'ke bölgen üstü bir şartlı mal başına 80 somdan deyip misaldı. Значит, bir şartlı mal başına 5 koy içki tura geledi. Yolda 85'ke bölsek 16 somdan bir koy içkiye 80 som bir karamalığa. Bırak oşundadağı? Nege? Bunaki 500 bin som. Başka bir emniyede bunlar açıp, biz de bu yıl 4 köprenimiz, 2 köprenin salalı. Oşunda bizge 200 binimiz, 100 bin som gerekken, genki yılka kaltıralı, emin yol bozu, belki 6-5 köpre salalı. Alarga, jalpı, andan böyle bakacak. Ayızdın muhtajlığına jaraşa olup, oşu muhtajlığına, oşu, oşu muhtajlığına jaraşa olup, oşu yerdegi cahitler olsun. Bir негизги бул бирикмен түзүлгөн максаты ошо жайыттарыбызды туура пайдалануу. Ошо жайыттарыбыздын абалын начарлатпайлы деген максатта. Начарлатпоо деген эмне? Бардык тет алыскы жайыттарда пайдаланып, аяка жетүү үчүн жолдондойлу, көпүрөндойлу же башка биз эмне кылалы деген максатта. Эмне болуптан ошого жараша малдын башына акы төлөп байланат да. 50 коюм болсо мен көбүрөөк төлөйм да. Sizdeki 5 koy, siz azıraq tölep kalasınız. Sözsüz, şunu maldın başına. Mesela çün maldın her bir maldın başına baylanatat da. Oşondo kança jana jayıt bilet tatpaylı o. Oşol jerde maldın türünü jarışsa, anan kiyin oşo emnezine jarışsa, jazılat tagın, anan kiyin jalpı summa çıkalı. Mesela çün 50 koyumuzga 16 somdan 800 som, 5 koyumuz bar eken 80 somdan 400 som, jalpı summa 1200 som tüleysiz. Je bolbosa jılkıңыз bozu dagın emne olup turup karamalgıtarı. Ошондой эмне болуп өзүнүн эмне бар? Ошол эле убакта жана кара малдын жаш малдарга мисалы тай, торпокко ошол бирки чоң эмнелер баранда 0,7 коэффициент деп коебуз. Азыраак. Мисалы тайга мынча сом, торпокко мынча сом, чоң уйга мынча сом, жылкыга мынча сом, кой эчке эми алып кетет. Өзүнүн коэффициенттери бар. Коэффициенттери ошол негизинде бул боюнча биз жерлерде түшүндүрүү окуулар жүргүзгөнбүз. Ошол жана жайыт комитеттер, ошол план түзүп аткандар баарыбыз бул боюнча маалыматы бар, ошол түшүп, ошол негизинде анын түшкөндөн кийин, түшкөндөн кийин анын эл менен кайра чыгып дагы эмне болуп атат да? Эл макул болсо, ошол жердеги элдин өкүлдөрү, депутаттар макул болсо, андан кийин бекитилип атат да. Бул бир нече жолу каралышы мүмкүн. Ал жерде ар түрдүү сунуштар болушу мүмкүн. Жок, быйыл биз үч эле көпүрөнү оңдойлу, эмне жылка калтыралы деп туруп макулдашат. Вот бул жерде мынакей коомдун ортодо кеңешип коомдун ошо жайытты пайдаланууга башкарууга катышы мынакей ушул жерде болуп атат да. Бюджеттик кодекс менен жайыт мыйзамы бири бирине дал келбейт деген пикирлер бар. Комитеттердин бюджетин колдонууда кандай бир кыйынчылыктар жаралып жатыптыр да. Бул маселе качан жана кантип чечилет сиздин оюңуз? Бюджеттик кодекс иштеп баштады. Анын негизги эмнеси болуп ошол 48-чи биринеге ылайык ошо жайыттан түшкөн каражат бул ошол биздин бюджетти толтуруучу булактардан болуп эсептелет деп турат да. Биз бул маселе боюнча бир нече жолу ошол биздин финансы министрлиги менен ошол адистери менен жолугушуп министрдин орун басары деңгээлинде жолугушуулар жүргүзүп ошо элдерибизге ошо райондук финансы бөлүмдөрүнө менен чогуу бул ишти алып баруу боюнча түшүндүрүү иштерин алып баруу боюнча биз иш жүргүзүп атабыз. Ал жер жерлерде ушул маселе боюнча көп жолугушууларды өткөрдүк. Мына бүгүнкү күндө мен айтат элем, мындай карама каршылык эмес, түшүнбөстүктөр болуп келген. Ал түшүнбөстүктөрдү түшүндүрүүнүн негизинде ошол жайыт комитеттери менен ошол эмнелер менен иштөө негизинде азыркы күндө бул маселе бир аз мындай жолго түшүп баратат. Ошол чогултулган каражаттын пайдалануу каражатты пайдалануу боюнча анын эффективдүүлүгүн көбөйтүү боюнча кандай иш аракеттер жасаш керек? Кыргызда дагы бир жакшы сөз бар да, баланы туулганда эмес турганда сүйүндү. Ошо каражат топтолгон акча биз каяка жумшап атабыз, кантип жумшап атабыз, эмне эффект берип атат деген маселе чоң маселе бул. Жана жогоруда айтылгандай эле ошол жергиликтүү биздин ошо жергиликтүү деңгээлде ошол биздин эл шайлаган депутаттарыбыз бардык эмне аракетке көзөмөл кылышат да. Ошол эле убакта мынакей биз ошо жайыт комитет жасап аткан жумуш боюнча
ошол жергиликтүү эмнеге аба отчеттөн берип түшүргөн каражат боюнча анын сарптоо боюнча ушу план негизинде отчет берип турушат да. Бул окшо жанагы биздин сиз айткандай жыйналган каражаттын эффективдүү пайдалануусунун бирден бир жолу. Жайыттарды пайдалануда төлөмдөрдү өз убагында жүргүзүү, жайыт комитеттеринин ачык бюджети жана чогулган каражаттарды колдонуу боюнча чечимдерди чогул кабыл алуу темасы боюнча маек курдук. Сизге чоң рахмат. Мал жана балык чарба департаментинин берген маалыматына ылайык,